Gazalıklar Orozayt'ı soğuş şartında belirlep çatışat. Alarada Akışının prezidenti, İzrail hükümet başçısının Gazadağı sayısatın janılıştı atadı. Jurnalistlerdi korgoo komiteti Kırgız bilgin, kamalgan jurnalistlerdin barın boşotup, alarga koyulgan ayıptardı alıp saluğa çakırdı. Tışkı İşter Ministerliği Moskvada maңзат сатууга шектелип кармалган Кыргызстандын жараны Нурмухамет Токобаевке укуктук жардам берүүнү караштырып жатканын билдирди. 20 жаштагы уулун айыпсыз дегенине кыргыз бийлигине жардам сурап кайрылган. Газанын түштүгүндөгү Рафах шаарында урандыларга айланган мечиттин сыртында 10 миң деген мусулман орозо айт намазына чогулду. Израиль армиясынын бомбалоосунан белгилүү Аль-Фарук мечитинин ак мунарасы гана калган. Ошол мунаранын жанына намазга жыгылгандардын бири Махмуд Алхамайды газалыктардын көбүндө эле бул жолку айт ушундай жүрөк ооруткан шартта белгиленип жатканына кейип турат. Балдарымды караган сайын жүрөгүм чыдабай кетет. Алар менен отурганда көз жашымды кармай албай ыйлайм. Өткөн майрамды эстейм. Былтыркы айтта балдар менен кошо өзүмдү бактылуу сезгем. Бүгүн жарадар болуп эч жака бара албайм. Израиль Газада Хамас радикал тобуна каршы согуш баштагандан бери Рафахка 1 миллиондон ашуун палестиналык агылган. Тилкенин түндүгүндөгү Джабалия качкындар лагериндегилер да массалык ачарчылык, илдеттер коркунучу тууруган, 100 миң деген киши үй жайсыз калган маалда майрамдык маанай жок деп айтышат. Хамас көзөмөлдөгөн тилкенин саламат сактоо мекемеси шейшембиде Израиль армиясынын ава соккусунан Нусейрат лагеринде бери дегенде 14 киши каза тапканын билдирди. Палестинанын Вафа расмий агенттиги маалымдагандай, эл жашаган квартал бутага алынганда дагы бир нече киши жарадар болду. Ошол эле күнү Дейр аль-Балах жана Рафах дагы аткылоолорго туш болгону кабарланды. Шейшембиде Хамас Израилдин ок атышууну токтотуу шарттары алардын талаптарына төп келбесин билдирди. Бирок топ Топтун делегациясы Каирдеги сүйлөшүүлөрдө айтылган сунуштар менен жакшылап таанышып чыгышаарын, ортомчуларга өз жообун айтышаарын кошумчалады. АКШ, Катар жана Египеттин арачылыгы менен жүрүп жаткан сүйлөшүүлөрдөн майнап чыга элек. Хамас Израилден чабуул коюуну токтотууну, аскерлерин чыгарып кетүүнү, жер которгон газалыктардын үйлөрүнө кайтууга өбөлгө түзүүнү талап кылууда. Ал эми Израиль бийлиги адегенде барымтага алынгандарды бошотуу шартын коюп келатат. Былтыр 7 октябрда барымтага алынган 253 кишинин 133 согушкерлердин колунда кала берүүдө. Ал күнү Хамастын кол салуусунан Израилдин жер жеринде 1200 киши каза болгон. Палестин тараптан 6 айдан бери жүрүп жаткан согушта 33 миңден көп кишинин өмүрү кыйылганы кабарланууда. 9 апрелде Израилдин премьер-министри Биньямин Нетаньяху Хамасты жеңүү үчүн Рафах шаарына кирүү керек деген операциянын датасы белгиленгенин айтты. Вашингтон шаарга аскерлерди киргизбөөнү көптөн бери эскертип келатат. Ошол эле күнү АКШнын президенти Джо Байден Нетаньяхунун Газадагы саясатын жаңылыш деп атап, ага макул эмес деген айтты. Мен израилдиктерди ок атууну токтотууга келерки 6-8 жумада азык-түлүктү дары-дармекти өткөрүүгө шарт түзүүгө чакырам. Сауд Арабиянын, Иорданиянын жана Египеттин өкүлдөрү менен сүйлөштүм. Алар ошол тамак ашты жеткирүүгө даяр. Менимче медициналык каражаттарды азык-түлүктү өткөрбөнү эч нерсе актабайт. Адамдардын муктаждыктарын канааттандырыш керек. Израиль эл аралык кысымдан кийин анклавга гуманитардык жардам тезирээк жеткирилип калганын айтканы менен анын көлөмү талаш жаратууда. Бириккен улуттар уюму газалыктар эң зарыл деген тамак аш, дары-дармек менен камсыз болбогонун билдирди. Айнура Жекше кызы, Прага. Москвадагы борбордук мечитте орозо айт намазы окулду. Бул жолку айт намазы Орусияда мигранттарга каршы маанай күчөп турган шартта өтүп, мечитке мигранттар адаттагыдан аз келгени кабарланды. Алдынан көп эле. Быйыл деле адамдар келиптир, бирок жылдагыдан аз экен. Мурун киши көп келчү. Майрамга карата Орусиянын баш калаасында коопсуздук чаралары күчөтүлүп, көчөлөрдө темир тосмолор коюлуп,
жүздөгөн полиция кызматкерлери күзөткө чыкты. Мунун алдында Москва бийлиги шаардагы мусулмандарды, айрыкча Борбор Азиядан барган эмгек мигранттарын Орозо айт майрамын быйыл үйдөн белгилөөгө, айт намазын үйдөн өткөрүүгө чакырып жатканын улуттук саясат жана аймак аралык байланыш департаментинин маалыматына таянып Telegram каналдары жазган. Мындай чектөө Кроко Сити холдогу террордук чабуулдан кийинки коопсуздук чараларынан улам киргизилип жатканы кабарланган. Айт намазына келген Борбор Азиялык мигранттар Орусиядагы соңку чектөөлөр жана аларга болгон мамиле тууралуу пикирлери менен бөлүштү. Бир ай бою тарабия келдик, анан имамдар айтты, айт намазы окулат, келе бергиле баары жакшы болот деди. Анан ар ким, ар бир адам өзү түз жүрсө, бияктын мыйзамын сыйласа, эч ким иштеке дебейт. Терактан кийин чын айтсам бир аз коркуу сезими пайда болду. Ага карабай баарыбыз бул жерге келип отурабыз. Кудай деп келдик. Биз мигранттар бул жерде мусапырбыз. Бул өлкөнүн өзүнүн мыйзамдары бар. Аларга баш ийишибиз керек. Документтердин баарын иретке келтирип каттоо которуп атабыз. Мисалы меники баары жайында. Эч канакы проблема болмайды. Хамма нерсе өз убактысы отуда. Аллах метерсин мусулмано. Мусулмандар бир гана Кудайдан коркот. Ошондуктан бул жакка келдик. Мен өзү Москвага иштегени келгем. Эки балам, жубайым, апам менен жашайм. Элчилеп үй бүлөмдү багуу үчүн келгем. Азыр эми Орусияда мыйзамсыз жүрүүгө болбойт. Патент алып каттоого туруп жатабыз. Өзүбүздүн адам керчилигибизди, тарбиялуу экенибизди көрсөтүп жатабыз. Что воспитанные люди дар кораминже. Айт намазы Орусиянын дагы башка региондорундагы мечиттеринде окулду. Интернетте тараган видеолордо мигранттардын кооптонусун байкоо болот. Бул кадрда тажикстандык мигрант жердештерине кайрылып, намаздан кийин аларды дароо үйгө кетүүгө чакырган. Бул жерге топтолбой дароо үйүңөргө жөнөгүлө. Баарыңарды майрамыңар менен куттуктайм. Москва шаарынын бийлиги бул жолку намазга 300 миңден ашык адам катышаарын маалымдаган. Чогулган элдин так саны кабарлана элек. Жергиликтүү маалымат каражаттары Москвадагы 4 мечит жана спорт борбору дээрлик ишиге толгонун жазды. Мусулмандарды Рамазан айынын аякташы менен Орусиянын муфтии Равиль Гайнутин куттуктап, Москвадагы теракт тууралуу да сөз кылды. Не подчинились приказу Аллаха, не убивай. Өзгөчө ыйык Рамазан айында Аллахтын адам өлтүрбөө буйругуна баш ийбегендерди ким деп атоого болот? Алар Аллага эмес, шайтандарга баш ийип балдарды, аталарды, энелерди өлтүрдү. Отцов и матерей. Соңку жылдары Орусиянын бир катар шаарларында айт намазга 10 миң деген киши чогулуп келген. Орусиянын мусулмандар диний башкармалыгынын белгилешинче 2023 жылы айт намазга Москвада 400 миңге жакын киши катышкан. 22 марттын кечинде Москвадан 20 чакырым алыстыкта жайгашкан Красногорск шаарында Кроко Сити борборунун 6 миңдей көрүүчүгө эсептелген концерттик залында отургандарга кол салуулган. Кылмышка шектүү катары 10 киши камакка алынган. Алардын 8-и теги тажикстандык, бирөө теги кыргызстандык экени белгилүү болгон. Бул окуядан кийин Орусияда Борбор Азиялык мигранттарды текшерүү жана аларга карата кысым күчөгөн. Айгерим Акылбекова, Азаттык. Кыргызстанда коопсуздукту сактоо үчүн быйыл Орозо айт намазы облус шаарлардын аянттарында эмес, мечиттерде окулду. Эл мечиттерге саат 6:15 чогулуп, баяндар айтылып, намаз саат 7:30 окулду. Мусулмандардын ыйык Орозо айынын соңундагы айт майрамы быйыл 10-апрелге туш келди. Президент Садыр Жапаров кыргызстандыктарды Орозо айт майрамы менен куттуктап, кыргыз эли исламдын баалуу көрүнгөлөрүн өзүнүн түптүү каада салттары менен айкалыштырып жашап келгенин билдирди. Ал Орозо айт намазын Бишкектеги Имам Сараксий атындагы борбордук мечитте окуду. Бир канча жылдан бери айт намаз Бишкектин эски аянтында, облус борборлорундагы аянттарда өтүп келген. 2020 жылы коронавирус пандемиясынан улам намаз мечиттерде гана аралык сактап окулган. Быйыл коопсуздуктан улам Орозо айт намазы өлкөдөгү жума намаз окула турган мечиттерде окулду. Баш кеңсеси Нью-Йорк шаарында жайгашкан журналисттерди коргоо комитети кыргыз бийлигин 11 журналистке коюлган айыпты алып салууга чакырды. Комитет бийлик журналисттердин баарын бошотуп, өлкөдө маалымат каражаттарынын эркин иштешине мүмкүндүк бериши керектигин билдирди. 9-апрелде Бишкектин 1-май райондук соту журналисттер Жодар Бузумов, Тыныстан Асыпбеков, Максат Тажибек уулу жана Сайпедин Султаналиевди үй камагына чыгарган. Кылмыш жаза кодексинин массалык башталмандыктар беренеси менен камакка алынган 11 журналисттин төртөө
Темиров Лайф жана Айт Айт десе долбоорунун жетекчиси Махбат Тажбек кызы, Айт Айт десе долбоорунун кызматкери Азамат Ишенбеков, Алга медианы иштетип жаткан Актылек Капаров жана Темиров Лайф редакциясынын кызматкери журналист Айке Бишекеева камакта калды. 16 январда Ички иштер министрлиги Темиров Лайф медиасынын мурдагы жана азыркы 11 кызматкеринин үйүн тинтип өздөрүн кармап кеткен. Кийин Темиров Лайф редакциясынын кызматкери Акыл Розбеков үй камагына алымы Жумабек Турдалиев эч жака кетпөө тилкат менен абактан чыккан. Айт Айт десе долбоорунун кызматкери Сапарбек Акумбеков ден соолугуна байланыштуу үй камагына бошотулган. Журналисттер коюлган айыпты четке кагып келишет. Москвада 2 апрелде маңзат сатууга шектелип кармалган Кыргызстандын жараны Нурмухаммед Токобаевдин иши тууралуу Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги комментарий берди. Элчилик ага укуктук жардам берүүнү караштырып жатканын, Орусиянын укук коргоо органдары Токобаевди Украинадагы согушка барууга мажбурлаганы тууралуу маалымат тастыкталбаганын билдирди. Баламды Украинага алып кетиш эле максат болот. Башка эч кандай нерсе көрүп аткан жокмун мен. 20 жаштагы Нурмухаммед Токобаевдин апасы Гүлсанам Зулпукарова азаттыкка кайрылып, Москвада кармалган уулу атасына чалып, укук коргоо кызматкерлери Украинага барасың деп айтышканын билдирген. Ал уулу күнөөсүз экенин айтып, кыргыз бийлигинен жардам сураган. Ош шаарынын тургуну Нурмухаммед Токобаев өткөн жылы ноябрда Москвага иштегени кеткен. Ал курулуш тармагында иштеп, кийин кошумча курьерлик ишке да аралашып жүргөн. Орусияда курьер болуп иштеп жүрүп, маңзат менен кармалып калган кыргызстандык мигранттар соңку жылдары көйгөнү буга чейин парламентте да айтылган. Маңзат менен абакка кесилип, кийин Вагнерге азгырылып, Украинадагы согушта ажал тапкандар да болгон. Мигранттар өздөрү дагы соңку учурда курьерлерди баңгизат менен кылмышка түрткөн учурлар көп болуп жатканын айтып беришкен. Казыркы жагдайда баарлык аңгыме айтылган. Казакстанда сел каптап өзгөчө кырдаал жарыяланган Атырау облусунун Жылыой районунун тургундары жергиликтүү акимчилик алдына чогулушту. Акцияга катышкандар үй мүлкү сууда калганын айтышып, мамлекеттен жардам качан келери тууралуу так маалымат берүүнү, насыят жагынан да көмөк көрсөтүүнү талап кылышты. 65 000 калкы бар Гүлсары шаарынын тургундарынын дээрлик жарымы башка жактарга эвакуацияланган. Район акими Жумабек Каражанов жабыркагандарга жардам жана кенемте берилерин айтты. Ал Гүлсары шаарындагы 31 кичи райондун 1/3 суу каптаганын, ушул тапта суу кайта башталганын, каналдардын жээгин бекемдөө уланып жатканын айтты. Шаар тургундары 112 кызмат аркылуу эскертүү албаганын, 5 апрелде көптөгөн жергиликтүү тургундардын үй жайын суу каптаганын айтышты. Жалпысынан 26 марттан бери Казакстанда сел каптаган аймактардан кеминде 96 миңдей киши коопсуз жерлерге чыгарылды. Өзгөчө кырдаал Батыш Казакстан, Атырау, Актөбө, Акмоло, Абай, Костанай облустарынын бир нече район шаарында жарыяланган. Бул арада Орусиянын Казакстан менен чек аралаш Оренбург облусунда Урал суусунун деңгээли 931 сантиметрге чейин көтөрүлүп, кооптуу көрсөткүчтөн ашканын облустун губернатору Денис Паслер билдирди. Өткөн аптанын соңунан бери Оренбург облусун мурда болуп көрбөгөндөй сел каптап жатат. Тарыхта биринчи жолу чочконун бөйрөгү адамга жамалды. Хирург-трансплантолог доктор Тацуо Кавайи кесиптештери менен бул операцияны медицинадагы чоң бурулуш деп атады. Бөйрөгү жакшы иштебей, гемодиализ менен жашаган 62 жаштагы бейтапка жаңы бөйрөк жамалган учурду Кавайи минтип сүрөттөдү. Бөйрөккө кан бара баштаганда ал дароо күлгүн түскө келип, заара бөлүп чыгара баштады. Заара чыкканын көргөн дарыгерлер кубангандан кол чаап жиберишти. Boston applause. Төрт сааттык уникалдуу операция Бостондагы Массачусетс ооруканасында 17 мартта жасалды. Бейтап өзүн жакшы сезип, гемодиализден кутулуп, үйүнө чыкты. Бөйрөгү ооруган бул бейтап 7 жыл бою гемодиализ алып жүрүп, 2018 жылы ага башка адамдын бөйрөгү салынган. 5 жылдан кийин ал бөйрөгү дагы жарактан чыгып, кайра гемодиализге байланып калган эле. Игенезис биотехнологиялык компаниясы чочконун бөйрөгүн адамга зыян гендерден тазалап, модификациялап берген. Бейтаптын организмине ылайыкташып кетиш үчүн ага адамдын дагы айрым гендери отургузулган. Адистер адамга салынган бул бөйрөк эң аз дегенде 2 жыл иштеп берет деп ишенишет. Аталган компаниянын башкы директору доктор Майк Кертис муну донордук бөйрөк күткөн 90 000 америкалык жаранга үмүт шоласын чачкан маанилүү кадам деп эсептейт. Many of those patients will spend their Бөйрөгүнүн жабыркаган көпчүлүк бейтаптар калган өмүрүн диализ менен өткөрөт. Азыр биз трансплантацияны күткөн бейтаптардын тизмесин гана айтып жатабыз. Эгерде биз диализдеги бейтаптарды кененирээк карай турган болсок, анда азыр 100 000 деген бейтап жөнүндө сөз болууда.
Чындыгында азыркы донор менен камсыз кылуу системасы алардын баарынын муктаждыгын чеч албай жатат. Окумуштуулар ондогон жылдар бою жаныбарлардын органдарын адам баласына трансплантация үчүн пайдалануу жаатында иштеп келатат. Бирок адамдын организми жаныбарлардын органын кабыл албай келген. 2021 жылы Нью-Йорк университетинин хирургтары эксперимент катары мээси өлүп калган бейтапка дем алуучу аппарат өчүрүлөрдүн алдында генетикалык модификацияланган чочконун бөйрөгүн ийгиликтүү жамай алган. Бул тажрыйба бейтаптын жакындарынын уруксаты менен ишке ашырылган эле.